Бир жаш жигит акылманга келип, бар эле бакыт байлыкта эмес дешет, мунун канчалык деңгээлде чындыгы бар деп сурайт. Акылман анын башына сылап, алар туп-туура айтышат, муну оңой эле тастыктап коюуга болот. Мисалы, акчага, тамак сатып алууга болот, табитте эмес. Дары сатып алууга болот, ден соолукта эмес. Аялды сатып алууга болот, сүйүүнү эмес. Төшөктү сатып алууга болот, уйкуну эмес. Оюн зоокту сатып алууга болот, кубанычты эмес. Билимди сатып алууга болот, акылды эмес. Ошондой эле бул тизмени чексиз улантууга болот. Менимче, бул жоопту сен түшүндүң деп ойлойм, деген экен акылман.